Видеонун ылдыйындагы колду сөз түрдө басып, жана каналыбыздагы эң туура жазуучуларыбыздын катарына кошулуп, подписация деген кызыл жазууну басып, жанындагы коңгуроочону баса кетиңиздер. 29 январь күнү эртең менен Төө ашуусунда жана Бишкек-Ош-Шунаа жолунун жээгинде Сусамыр өрөөндө жааган кардан улам кар күрткүсү жана муз тоңгондугу байкалат. Бул тууралуу Чүй ОИБнин жол кайгылуу кызматынан билдиришти. Бишкек-Ош-Шунаа жолунда бара жаткан айдоочуларды жол кырсыктарын болтурбоо үчүн ылдамдыкты сактоого, каршы тилкее чыкпоого, унаалардын ортосундагы аралыкты сактоого жана ошондой эле унаалардын ортосундагы аралыкты сактоого чакырат. Республиканын эгемендүүлүк тарыхында алгачкы ирет ирригациялык системаларды оңдоого 1 миллиард сом бөлүндү. Бул тууралуу Министрлер Кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришти. Бул каражаттар ирригациялык тармактарды оңдоо жана тазалоо иштерин жүргүзүүгө жумшалат. Белгилей кетсек, Айыл чарба министрлигинин суу ресурстары мамлекеттик агенттигинин маалыматына ылайык, ирригациялык системалардын начарлашынан улам сугат иштеринде ири көлөмдөгү суу коромжого учурап келген. Мындан тышкары азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого 1,9 миллиард сом бөлүндү. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигине караштуу мамлекеттик материалдык резервдер фондунан да жана башка керектүү продукцияларды сатып алуу үчүн каражаттар бөлүнгөн. Үрөөнчүлүк чарбаларын жана айыл чарба өндүрүүчүлөрүн жогорку түшүмдүү өрөө менен камсыз кылууда мамлекеттик колдоо көрсөтүүчү Кыргыз Республикасынын өзгөчө Кырдаалдар министрлигине караштуу мамлекеттик материалдык резервдер фондунан 1,534,000 сом бөлүндү. Президенттин тапшырмасы боюнча жогорудагы чаралар өлкөнүн агроөнөр жай комплексинин колдоого багытталган.